Конок келбеген үйдө береке жок. Кимдин, мен дайыма айтам да, кимдин үйүнө конок кирбей калса, туугандар, коркуш керек. Эмне кылыш керек экен? Коркуш керек. Конок чакырып турган үйүңөргө. Эч ким кирбей калса, өзүң эле чакыра бер. Көбүнчөсү азыркы мезгилде аялдар эмне экен, жанакындай бир конокту киришин каалабайт, ошо даярдык кылышын карабайт. Эмне үчүн билесиздерби? Анткени себеп, субханалла, бизде ысырап көп, өтө ысырап. Эмне үчүн деле бир эме кылганда эле төрт салат деле жасаганча канча сом кетет, туурабы? Жок, биздин тойлор андай болбойт, чай ичага чакырып андай болбойт. Жөнөкөй эле эмнең бар, ошо жер досуңду деле: «Эй, кел, чай ич», — деп. Бирок аялыңды өзүнчө коюп кой, «Кел, аялыңа чай куй» деп кереги жок. Өзүң деле болсо бир адамга мынекей чай ич. Кыргызда сөз бар, «Нан ости» деген сөз бар, билесиңерби? Чай ичели деген сөз ушундай да. Бул ошо конокко болгон сый. Бул Азирети Алиден калган дейт аалымдар. Азирети Али бирөөнүкүнө келгенде тыкылдатып, эшикти чыкылдатып, аны менен сүйлөшүп тургандан кийин, анан кайра кетип барат, кайтып баратканда токтоп туруп: «Эй, кел, мага бир чыны суу берчи», — деген экен. Анан баягы суу ичкенден кийин баягы эми сурайт да: «Али устаз, пайгамбардын күйөө баласы, сиз бул кылганыңыз жөн эле кылган жоксуз, бир маселеси бардыр ушул жерде», — десе, айтат: «Ооба, — дейт, — мен сенин үйүңө тыкылдатканда конок болуп келдим, — дейт. — Эми мен конок болгондон кийин сенин ырысыңан даамын татып кетсем, Алла тогуз берекени ушул жерге калтырат», — деген экен. Ошону сен кыргызда «Нан ости» деп чуркап чыгып нанды алып келген жерибиз бар, билесиңерби? Ушул нерсе, суу ичтебейбиз биз.